Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Айтыңыздар маарек болсун, окуган намазыңыздарды кабыл кылган болсун. 16-июнь 2024, намаздан чыктык, туугандар. Баардык ой тилек максаттарыңыздарга жетиңиздер, дубаларыңыз кабыл кылган болсун Аллах Таалахым. Анда эмесе сиздерге бир аз курсту көргөзүп өтүп кетебиз кетип баратып, туугандар. Транспорт боюнча айтсак, транспорт саат 11ге чейин бекер ташып атат, автобус, троллейбус дегендер. Аллах ыраазы болсун. Анда кеттик. Жетиген акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 97,5 тыйын, фунт 112 сом. Азия Трейд кечиндеги боюнча экен, туугандар. Эгер кимде ким кечинде көргөн болсо, комментарий калтырып коюңуздар. Мынакей, бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Анын жанында эле бул обменкада рубль 96 тыйын, доллар 87 сом 50 тыйын. Достор, Лидер акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, рубль 95,9 тыйын, дирхам 23 сом 50 тыйын. Миг KG, бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу Курман айт майрамыңыздар менен! Транспорт уюштуруп берген мэрияга дагы ыраазычылык билдиребиз. 30 жылдан бери же канчадан бери мындай нерсе боло элек болуш керек. Бесплатный саат 11ге чейин ташыган транспортту уга элек болчумун мен. Наоборот, намаздан кийин автобустар катар катар туруп алып, клиент алайын деп турчу. Негизи жакшы уюштуруптур, элдер дагы ыраазычылыктарын билдирип атат.